Бала чака барбы? Ошо үйлөнөбүз деп аткандан соң. Канчадасыз? А? Кайсы жерде турасыз? Кайсы шаар? Бишкекте жашап атасыз. Так. Кстати, полностью данный лар алынган. Макулбу? Бишкекте ипотекадан үй алып берет. Үй алып берели, вне очередь үй алып берем. Ишке киргизебиз. Макулбу? Анан срочно үйлөнөсүз. Үй алып берсе, күзгө чейин үйлөнөсүз? А? Өзүмдө уже күзгө деп план. Да? Барбы? Барбы? Сүйлөшүп жүрөсүң, бирөөсү менен же экөөсү менен? Могул сен дагы? Могул дагы. Сен дагы жерде калдың. А, молодец. Сен каердесиң? Мен Ошто. Ошто. Үй барбы? Как? А эмне кылып жатсың? А, кызмат кылып атасыңбы? Кызматта эмессиң. Аны ишчи. Болду да бул. А, мынау кылдың, э? Азыр үй жок. А квартира туруп атасың. Бала чакаң бар, жокпу? Жок, бала чака бар болчу, азыр жок. Эмне кыласың аны? Эми билбейм. Билбейм. Кандай билбейсиң? Үйлөнүш керек дедим. Үйлөнүш керек, эми ага шарт түзгөндөн кийин. Үй керек. Так, Сатинов, буга Оштон алып беребиз. Уктуңбу? Оштон. Оштон ипотекадан үй алып беребиз. Вне очередь. Оштуку эми бүтө элек, оштуку мына быйыл күздө бүтөбү же крайний случай эмдиги жазда бүтүп калат, ошону аласыз. Макулбу? Азыр муну жаздырып, киргизип, очередь ке койдуруп коебуз. Сен болсо Бишкектен азыр сразу аласың. Бишкек даяр үйлөр бар. Эртең барасың, жазып баарын даярдай кылабыз. Управление лерин кайрыласың, айтып коебуз, сразу аласың. Макулбу? Өзүңүздү, ден соолугуңузду аябастан аракет кылдыңар. Ошол аракетиңерге биз дагы мамлекет тарабынан буюрса жакшы жол беришибиз керек. Туурабы? Жакшы жол беришибиз керек. Мындан ары дагы ушул эл аралык салып жүрүшүңөр керек. Сен билбейм дебеген, чатак болосуң айтып үйлөнбөсөң. Макулбу? Жакшы. Ошо Нарын областы, Нарын шаарынын тургуну болом. 2020дан бери Баткен отряды 2053 деп атканда, ошол жака келип түптөлүп атканда, ошо өзүбүз кызмат кылдык 53тө. 2020дан бери кызмат кылып, ошол 2021 дагы ошол Баткен окуясында колонияда катышканбыз. Анан 2022жылы ошол Аксай территориясында ошол жакта кызмат өтүп атып, ошол жактан жаракат алдык да. Ошо менен азыр ден соолукка байланыштуу пенсияга чыктык. Ошо менен азыр жүрөбүз. Азыр үйдө элесиз, Мен жумушсуз. азыр үйдө эле жумуш. Кайсыл жериңизден жаракат алдыңыз? Меники ошол могу кырсөөк, кол, анан контузия да. Үч жерден. Канча эме ооруканада жаттыңыз, кандай жардамдар алдыңыз? Бутта кырсөөк чачыраганда, бир 8 сантиметр чачыраганда, аппарат Илизарова менен 1,5 жыл көрдүм да. Эки жолу операция болдум. Азыр дары дармек кандай болуп атат? Эми кандай десем, биздин ошол могу медицина тармагына, ошол бизди караган врачтарга ыраазычылыгымды билдирем. Ошо аябай жакшы карап, аяк жактан жалоба жок, аябай обеспечение кылышты. Аты жөнүңүз? Аты жөнүм Жаныбек. Фамилияңыз? Наматов. Эме, канча жаштасыз? 34. Жаңы конушту эки дос деп атайлы деп айттым. 这个再加上在这个新社区提了个名字叫两个朋友，エキドス。 Эми Кудай кааласа, ушул 1-июлга саналуу күндөр калды. Сиздер менен иштеп, сиздер менен таанышып, ушул дос болуп, тууган болуп, эки мамлекеттин ортосунда достук, бул баардыгы биздин урматтуу президентибиздин, Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпиндин, биздин урматтуу президентибиз Садыр Жапаровдун, урматтуу президент Камчыбек Ташиевичтин эмгеги деп ойлойм. Кудай кааласа, бул биздин биринчилерден болгон кадамыбыз деп ойлойм. 和市长对这个整个城市市政改造的一个很大的一个改变。 Биз дагы көптөгөн мамлекеттерге, көптөгөн жактарга барып көргөнбүз, инвестор болуп деп. Кыргызстандан дагы, Кыргызстандан Ошко келип, буюрса, биринчи ишибизди баштайлы деп атабыз. Ошто көргөндөн кийин бул жакта аябай жакшы өзгөрүүлөр болуп атыптыр. Мейли шаардан болсун, мейли элдеринде болсун. Андан сырткары Ош байыркы жибек жолундагы эң эски шаарлардан бири. Анан бул жакта иштер дагы аябай катуу жүрүп, сиздин айткан тапшырмаңыз аябай тез тез кетип жүрүп атыптыр дейт. 我相信通过我们这一个项目开始啊，会引进很多中国企业到奥什来驻地。 Ушул бир жумушту баштадык, эми буюрса, мындан кийин көптөгөн кытай компанияларын алып келип, бул жака жумушка киргизип, завод, фабрикаларды ачканга аракет кылабыз. 做点贡献，解决当地劳动力。 Биз дагы ошол Кыргызстан элине, Ош шаарына өзүбүздүн бир кишилик салымыбызды кошуп, бүт Ош шаарындагы эмгекчиден болгондорду кичине жоёйлу деп атабыз, ишке орундаштырып. Ушул убакыттан бери келип аткан жардамыңыздарга аябай чоң рахмат. Кунлун курулуш компаниясыга шаар жагынан кандай жардам болсо, 100% жардам көрсөтүлөт. Андан кийин мен сразу башынан айтып коеюн, башынанчы, бирөөгө, мэрге, вице мэрге, шаардын архитекторуна, никому, бирөөгө бир тыйын бербейт, ни одного тыйына, андай жок. Мурдагы бийликтен калып калган жанагындай калдыктар бар да, мурдагы бийликтин остатоктору бар. Ушу силерге окшогон, господин Ванга окшоп келген инвесторлорду коркутуп, акча талап кылып, мен сага жумуш менен камсыз кылып берем, мен сага жер беремин, мен сага иш беремин, жумуш беремин, мага 20%, 30% акча бересиң деп аларды коркутуп, алар качып кеткен учурлары болгон. 外地投资企业来这就是 Эгер ушул кишиден сиз аркылуу бирөөгө тыйын сурай турган болсо, акча сурай турган болсо, сиз мага айтасыз, түшүндүңүзбү? Айтып коюңуз. 问题跟我们要钱或者分红的问题，直接给市长打电话。行了行了行了，这个我们 Бир тыйын, бир цент дагы бербейсиңер, бир цент. Бул мамлекет үчүн болуп атат, Ош шаары үчүн болуп атат. Эгер биздин жетекчилик, мэрия силерден акча талап кылсак, силер биз жөнүндө кантип жаман ойлоп каласыңар? Мынакей, биз атайын Жуңгудан келсек, кыргыз элине жардам берейин деп келсек, ал жерде жетекчилер отуруп алып, бияктан акча алат экен, ошон үчүн мамлекет өнүкпөйт экен, ошон үчүн Ош шаары өнүкпөйт экен деп биз жөнүндө жаман ойдо калат. Биз азыр шаар боюнча азыр мына сностор жүрүп атпайбы. 现在不是全市里头全都在拆迁改造我吗？们也看到了。 Абдыкадырова, Наваи, Көкүм би, Жоопаз, Жумабаева, ушул беш алты көчөдөгү үй бузулуп кеткен жарандардын баарын ошол жака көчүрөбүз. 现在就刚刚市长所说的这五条街道的市民， Анан эми ушунчалык кооз болуш керек, жанагы эме болбош керек да, мындай эптеп эле суруп койбой, кооз, абдан кооз, татынакай конуш болуш керек да. 新社区必须得搞好，要弄得 Сиз бул жигитке айтып коюңуз, менин тууганыма, господин Вангачы. Азыр биз элге азыр айтып атам да мен, Кудай кааласа, буйруса, сентябрдын этектетип көчөсүңөр депчи. Ошого азыр бизге сентябрдын этегине 280 квартира дайын болуш керек. Элди 280 үй бүлөнү ошого алып барып киргизип коюш керекпиз. Келгениңиздерге чоң рахмат. 欢迎来奥市。 Бул эч сарсанаа кыжаалат болбосун. Бут тосуулар болот, акча сурайт. Булар эми ушуну көнүп калган да, эметип, ушул эме мамлекеттерге барсаң, акча сурайт экен депчи. Андай жок. Айтып кой. 你也不要有担忧别人阻碍或者有人过来要钱这些问题。 Кечээ Камчы Кыдыршаевич айттым агачы, ошо келген компанияны жакшы карагыла деди. Эч ким тийбесин, препятствие болбосун, жолтоолор болбосун, бут тосуулар болбосун деди. Жакшы иштесин, ал шаарды курганы, шаарды жаңы шаар курган алып келет деп айтышты. 昨天将军也说的是，照顾好这个企业，不要让他们有其他人的阻碍。这个你放心，我们这儿一过来了，后面跟着很多企业就会不断的进来。 Анан сиз сарсанаа болбосоңуз, биз ушул боюнча өзүбүз келгенден сырткары дагы аябай көптөгөн фирмаларды алып келип атабыз дейт. Окей. 感谢感谢市长和市政府的对我们支持。 Ушунча жакшы жардамдарды берип атасыз өзүңүз убактыңызды.